Жүрөк оорусун, жүрөк кан тамыр ооруларында негизинен бул эң азыркы учурдагы дүйнө жүзү боюнча эң алдыңкы, эң глобалдуу оорулардан болуп келатат да, анын жалпы өлүмгө алып келген оорунун дагы эң биринчи орунда турат да, жана смертность боюнча дагы. Анан түрлөрүн айта турган болсок, биринчи кезекте эле ушул кан тамырлары аркылуу жабыркаган болсо инфаркт алып келиши мүмкүн. Инфаркттын дагы өтө көп түрлөрү бар. Жанагындай микроинфаркт болушу мүмкүн. Ал деген сөз жанагы майда кан тамыры жабыла турган болсо өтө кичинекей миокардтын өтө кичинекей жери жабыркашы мүмкүн да, ишемия болуп некроз болушу мүмкүн. Эгерде кан тамырдын ошол жүрөктүн кан тамырынын артериясынын негизги бөлүгүнөн жабыла турган болсо, анда жанагы ствол деп коет, башталган жери чоң аорта деген кан тамырдан чыгып оң жагынан анан сол жагынан чыгат да бул кан тамырчы. Ошол кан тамырлардын чыга бериш жеринде түрктөр айтат анадамар деп коет, орустарда ствол деп коет да, могул ушул аортадан чыккан жери стволдон жабыла турган болсо анда обширный деп коет, андай өтө чоң татаал жерин жабыркашы мүмкүн. Андан сырткары клапан төрт камерадан турат деп айттык. Мисалы төрт камерадан турган болсо сол жактагы көбүнчөсү сол жактагы митральный клапан деп коет. Сол карынчанын ичиндеги сол дүлөйчө менен сол карынчаны бөлүп турган митральный клапанды эң көп кездешет бул оорудагы клапандын ооруларынын арасынанчы. Андан сырткары андан кийинки эле оорусу ошол аортанын клапаны көп жабыркайт. Андан сырткары бул тубаса кемтик оорулары дагы жанагындай эки түргө бөлүнөт. Бул приобретенный анан врожденный деп коет да. Врожденный болсо бул тубаса жүрөк кемтиги оорулары, жана жүрөгүндө тешик бар экен деп айтып калышат го. Ошол бала төрөлгөндө баардык балдардын эле жүрөктөрүндө тешиктер болот, жанагы открытый овальный окно деп коет. Ал бул 3 айдан 6 ай, 1 жылга чейинки аралыкта бул негизи мындай парда өсүп ошол тешиктер жабылып кетиш керек да. Бул кээ бир балдардыкы ар кандай себептерден улам жабылбай калат. Жабылбай өспөй калып туруп жанагы тешиктер бүтөлбөй тешик бойдон калат дагы, кийин анан жүрөктүн өзүн өзгөртөт, размерин чоңойтот, өпкөгө таасирин берет, тестасин берет, баланын өсүшүнө, физикалык жактан өсүшүнө терс таасирин берет. Андан сырткары клапандардын ушу жүрөк кемтиги ооруларынан төрөлгөндөн кийинки болгон оорулар бар клапандардын. Мисалы алар кайсылар дей турган болсок, бул ангина болуп ооругандан кийин ревматизм, ревматоидный ушундай ревматизм менен ооруганда жанагы ангинанын бул микробтору стрептококк деген микробтор болот да, жанагындай соединительный ткань деп коет. Ал соединительный ткань биздин кайсыл жерлерибизде көп? Жүрөктүн клапандарында, муундардагы кемирчектерде, ошондой жерлерде баардыгын, бөйрөктүн ичинде болот мисалы. Ошолордун баардыгын ошол микроб мындайча айтканда жабыркатат да. Бул ошонун айынан клапандар калыңдашып, канды аркага качырып мынтип жабылган кезде, лып деп жабылган кезде аркага эч канча мындай кан качпаш керек да, артка өтпөрбөш керек клапан. Бирок ошол төрөлгөндөн кийинки жүрөк кемтиги ооруларында клапандар жабыркап, жабылганда толук жабыла албай аркага кан качып, кийин клапандарды алмаштыра турган учурларга дагы алып келиши мүмкүн да. Бул дагы чоң бир глобалдуу түрү деп айтсак болот. Андан сырткары жүрөктүн кагуу, ыргагы деп коебуз го, жана ритми деп коебуз. Ритми дагы бузулушу мүмкүн, аритмия деп коет. Аритмиянын дагы өтө түрлөрү көп. Кээ бирөөнүкү бат согуп кетет, кээ бирөөнүкү жай согуп кетет, кээ бирөөнүкү такыр эле башкача түрлөрү бар да, аябай көп түргө бөлүнөт ал дагы. Ошондой жүрөктүн согу, ыргагы бузулган дагы ооруларга, оорулар абдан көп да. Ушундай жүрөктө анын жайгашкан жерлери дагы ар түрдүү болот. Кээ бирөөлөрдүкү көбүнчөсү
оң дүлөйчө де болсо, мисалы, оң дүлөйчөнүн ичинде жайгашкан болсо, ошол жүрөктүн бат соктуру ээ турган же болсо ошондой ачак эмеси. А кээ бирөөлөрдүкү болсо, такыр эле сол дүлөйчөнүн ичинде болот. Ар кандай жайгашат да, анан мунун дагы дарылоо ыкмалары аябай көп. Ар бирин түрүнө жараша ар кандай дарыланат да. Андан сырткары жүрөктүн жанагы кардиомиопатия деп коет, жүрөктүн өзүнүн булчуңдары дагы сезгенет да. Сезгенип, кээ бирөөнүкү ал дале өзүнчө бөлүнүп кетет. Мисалы, гипертрофический кардиомиопатия дей турган болсок, жүрөктүн булчуңдары аябай калыңдашып кетет. Калыңдашып кетип, булчуңдары мисалы калыңдашып кетип, ал дагы өзүнчө бир адамдын ден соолугуна өтө чоң терс таасирин тийгизет да. Андан сырткары дилатационный кардиомиопатия деп коет. Мисалы, жүрөк ал деген сөз жүрөктүн булчуңдары аябай эле чоюлуп, шарга окшоп чоюлуп, жүрөктүн размери аябай чоюлуп кетет дагы, жүрөктүн жыйырылуу күчү өтө төмөндөп кетет да. Андан сырткары дагы кандай түрлөрү бар? Эми түрлөрү көп. Негизи бул жүрөктөн биринчи чыккан эң чоң күрөө тамыр аорта деп коебуз. Ушул аортанын дагы мындай кеңейип кетүүсү көп күтүлөт да. Аневризма деп коет, расслающий аорта деп коет, ушундай ичи расслоение болуп кетет да. Ошондой эми мунун баарын эсептеп отура турган болсок, аябай көп жүрөк оорусунун түрлөрү аябай көп. Бирок ошолордун арасынан эң көп кездешкени азыркы учурда бул инфаркт миокарда. Андан кийин биздин Кыргызстанда бул жанагы клапандар оорусу. Тубаса кемтик эмес, төрөлгөндөн приобретённый порок сердца деп коет да. Төрөлгөндөн кийинки жүрөктүн клапандарынын жабыркашы. Ушул оорулар бизде Кыргызстанда аябай көп кездешет. Анан азыркы акыркы убакта бул тубаса жүрөк кемтик оорулары жана врождённый порок сердца деген аябай көп кездешип атат. Буга дагы толтура себептер бар, анткени негизинен алганда ушулар да. Айтсаңыз, ушул байкалбаган инфаркт боюнча айтып өтсөңүз. Байкалбаган инфаркт көпчүлүгү мисалы инфаркты башынан өткөргөн сезбей калышат. Нанагак перенес деп коюшат да. Мисалы, кокусунан барып же болбосо бир себептерден улам барып медициналык көзөмөлдөн өткөндө кардиограммадан билинип калат. Анан врач сиз качан инфаркт болдуңуз эле деп сураганда, мен инфаркт болгон эмесмин деп көбү жооп берет да. Анан ушул байкалбаган инфарктын түрүнө кирип калат. Көпчүлүк кээ бир адамдарда жанагындай ооруга эмеси жок болот да, мындай сезими жок болот. Оору билинбей эле инфаркт, ошол жанагы стенокардиясы билинбей эле инфаркт алып, жүрөктүн кан тамыры тосулуп, анан ошол миокард инфаркт болуп, некроз болуп, андан кийин ошол стадия рубцования деп коет да. Жана бир жерди кесип алганда деле урубец болуп, тырык болуп бүтөт го. Ошол сыяктуу эле инфаркт болгон жүрөктүн миокарды урубец болуп калат. Анан ошол кардиограмма тарта турган болсок, ал жактан жанагындай инфаркт болуп өткөн, бул азыр рубцовой стадияда деп кардиограммасынан ошону билип алабыз да. Анан эми кээ бир учурда бул кандай кишилерде болот? Мисалы, ошол жүрөктүн өзүнүн кан тамырын мындай бир кичинекей жеринде же майда кан тамыры жабылчу болсо, анда көпчүлүк сезбеши мүмкүн бул нерсени. Анан кээ бир учурда жанагы спазмдан улам дагы инфаркт алып калат. Спазм болуп, кан бир канча убакытка чейин жүрөккө кан келбей калса, жүрөктүн булчуңдары, миокарды инфаркт болуп калат дагы. Анан кайра бир себептерден улам спазм кетип калат дагы, жүрөктүн кан тамырынан кайра кан чуркап баштайт да. Анан бирок кийин кардиограммасынан карай турган болсоң, инфаркт болгон болот да. Ушундай бул жанагындай
билинбеген. Демек бул адамдын бир сезген өзү жакшы эмес болгондуктан. Сөз түрдө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына бүгүн биз ушул жүрөк кан тамыр ооруларынын кантип алдын алса болот деген теманын алкагында сүйлөшүп жатабыз. Эгерде мына ушул жаатта сиздердин суроолоруңуздар болсо, биздин экранда көрсөтүлгөн WhatsApp номерибизге жиберсеңиздер болот, биз албетте жооп алып бергенге даярбыз. Анан жакында эле орозо келе жатат. Ушул жүрөк оорусу бар адамдар орозо кармаса кандай болот, ушул туурасында да айтып өтсөңүз. Мындайча айтканда, орозо кээ бир ооруларга жакшы пайдасын тийгизет, ал эми жүрөк кан тамыр ооруларына тескерисинче терс таасирин да тийгизип коюшу мүмкүн да. Анткени биз күндүзү суу ичпестен организмде тамак ичпестен, суу ичпестен көбүнчөсү бир канча убакытка чейин коргоп атабыз да. Ошол учурда кан коюлушу мүмкүн дагы жүрөктүн кагуу ыргагы жана ритми бузулушу мүмкүн. Көпчүлүк учурда ошол ритми бузулган жарандар дагы ритм менен бузулган жарандар багындай жашап жүрө беришет да. Анан ошолор билбей орозо кармап алышы мүмкүн да. Жүрөгү ритм бузулган. Аны эске албай эле орозо кармап алат дагы. Анан жүрөктүн бат эле могу сол дүлөйчөсүндө кан уюп калуу коркунучу бар да. Көпчүлүк учурда кездешет бул. Анан анын үстүнө орозо кармай турган болсо, сөзсүз түрдө бул жерде кан коюлгандан кийин сол дүлөйчөнүн ичине кан уюп, анан ал кан бир сүйүнөбү же бирдекеге кайгырабы, айтайын деген жүрөк бат сого турган болсо же бир туура эмес кыймыл кыла турган болсо, ошол уюган кан жүрөктүн ичинен өтүп аорта аркылуу же баш мээнин кан тамырына кетип кала турган болсо, же болбосо буттун же башка органдардын кан тамырларына жылып кете турган болсо, анда сөзсүз түрдө дагы башка бир кошумча оорууну пайда кылышы мүмкүн. Эгер баш мээнин кан тамырына барып бир жеринде тосулуп кала турган болсо, анда инсульт болушу мүмкүн. Же болбосо буттун кан тамырларына кетип калчу болсо, анда буттун кан тамырлары тосулуп, бут дагы жабыркап калышы мүмкүн да көпчүлүк учурларда. Ушуну сөзсүз түрдө эске алыш керек. Андан сырткары орозо бул жанагындай көпчүлүк жүрөктүн күчү азайып кеткен учурларда же инфаркттан кийинки оорулар ооруп жүргөн кишилерде дагы орозо кармай турган болсо сөзсүз түрдө мындай бир кооптуу бир абал пайда кылышы мүмкүн да. Кээ бир учурда кан тамырда жанагы кан чуркоосу азайса, кандын коюлушу күтүлсө, анда кайрадан экинчи ирет инфаркт кылышы дагы мүмкүн. Жанагы кандын коюлануусу күчөйгөндөн кийин сөзсүз түрдө бул жерде кандын басымы дагы жогорулайт. Мисалы орозо кармаган кишиники сөзсүз түрдө кийин кан коюлгандан кийин кан басымы жогорулап кетиши мүмкүн да. Кан басымы жогорулап кеткенден кийин жанагы кан тамырдын ичиндеги май түйтөкчөлөр жарылып кайра эле инфаркт алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн орозо кармаардан мурун кардиологдун кеңешинен бир көзөмөлүнөн өтүп жүрөктү кардиограмма тартып, же болбосо жүрөктү бир эхокардиография жасап диагностика кылып, андан кийин дарыгер сунуштаса макул болот десе, анда орозо кармаганга өтө жакшы да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына бүгүн биз жүрөк кан тамырларын кантип алдын алса болот деген теманын алкагында сөз кылып жатабыз. Азыр бир нече тануудан кийин сиздер менен кайрадан биз көрүшөбүз. Бизден эч кайда алыстабаңыздар.
Заказывайте еду по телефону. Попробуйте Глова. Самый простой способ заказать доставку еды из всех ресторанов города. Заказывайте все. От плова до пиццы. Отслеживайте доставку до самого дома. Скачайте Глова и закажите все, что угодно. Глова, вы заказываете, мы доставляем. Жумушта жана үйдө түйшүк көп болуп, көп күч кубатты талап кылып жатабы? Мен барына жетишпейм. Милдранат менин ишке жөндөмдүүлүгүмдүн дем бергичи, менин күндөн күнгө күч кубатым. Милдранат, мен муну жасай алам. Галактиканын куткаруучулары жөнүндө. Балким викингдер жөнүндө кино. Жок, галактиканын куткаруучулары жөнүндө. Викингдер жөнүндө. Эмне, дагы эле талашып жатасыңарбы? Эмнени көрсөңүз да, Лейс менен кинонун даамы жакшырат. О, кириңиз. Загрузка по полной. Попробуй тут перекуси. Да, как было, так и осталось. Фу, жую, а вкуса не чувствую. Грызу, а хруста нет. Но хватит. На вкус это просто фантастика. Во имя игры перекуси. Топливо компании «Aroil Gas» – это автогаз самого высокого качества. Наша компания обеспечивает Джалабадскую, Ошскую, Баткенскую области самым лучшим газом. Становясь нашим постоянным клиентом, вы экономите свои деньги, заботитесь о своей машине и проезжаете больше километров за те же деньги. «Aroil Gas» – гарантия качества. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер Ден Соолук Плюс программасын көрүп жатасыздар. Мына бүгүн биз ушул жүрөк оорулары боюнча сөз кылып жатабыз. Эгерде сиздерден ушул жаатта суроолоруңуздар болсо, экранда көрсөтүлгөн 0507-77-00-70 номерине жиберсеңиздер, биз албетте келген коногубуздан сизлерге жооп алып бергенге даярбыз. Анан айтсаңыз, ушул жүрөктүн сыгылуусу эмнеден улам болот? Көпчүлүк учурларда көбүнчөсү жаштарда кездешет да бул нерсечи. Жүрөгүм сыгылып атат деп айтат да. Анан жанагы сураштырып келсең, оору качан башталган, эмне кылган, эмнеден улам жүрөгү сыгылат дей турган болуп изилдеп келе турган болсок, бул жанагы айтып өткөн таракалгияга келип такалат да. Жүрөктөн эмес, айтайын деген, жүрөктөн эмес болгон оору. Жүрөктөн эмес болгон оору ал деле көкүрөктүн ичинде болот. Анткени бою узун кишилерде астеник деп коет, бою узун, көкүрөгү мындай плоский болгон кишилерде, жаштарда көбүнчөсү жүрөгү сыгылып, сайышып, ооруп кардиологко көп кайрылган учурлар аябай көп да. Анан экөөнүн айырмасын мисалы ала турган болсок, стенокардия качан болот? Стенокардия эми бул жүрөктөн болгон оору экенин биз түшүндүк. Стенокардия качан болот? Жанагындай физикалык жумуш жасагандан кийин, тепкичтен чыгып 3-чү, 4-чү этажга чыккандан кийин, же болсо 100 метр, 200 метр аралыкта басканда, же бир демеге катуу кайгырсак, же бир демеге катуу сүйүнсөк, ушундай ошондон кийинки боло турган көкүрөктөгү оору бул стенокардия, бул жүрөктөн болгон оору. Ал эми жанагы биз айткан жүрөгүм сайышып атат, жүрөгүм сыгылып атат деген оору көбүнчөсү качан болот? Ал сурамжылоо кылганда көбүнчөсү мындай отурганда, же болбосо жатканда, уктап атканда, же болбосо бир жөн отурсам деле болот дейт да. Анан дагы бир айырмалана турган жери жүрөгү сыгылып мындай таракалгиянын оорунун аралыгы 1 саат, 2 саат же болбосо 1 күн кечке деле оорушу мүмкүн да. Жүрөгү сыгылып, жүрөгү сайгылашып. Ал эми стенокардия бул анчалык узак аралыкта оорубайт. Ашып кетсе, экөө бир эле ооруп, бирок айырмасы аралыкта. Бул жерде
жүрөктөн болгон оору качан болот? Жүрөктүн кан тамырлары тосулуп же аябай кысылып кан өтпөй калып жүрөккө кан жетпей калганда ооруганда жүрөк чыныгып жүрөк ооруган ошондой болот. Ал эми айырмасы экинчи таракалгияда деле эмне үчүн таракалгияда жүрөк сайгылашып жүрөк сыгылат? Анткени таракалгияда көбүнчөсү стресстен кийин болот. Стресстен кийин нерв оорулары, нерв оорулары, анткени бул стрессте адреналин деген гормон көп бөлүнүп чыгат дагы жүрөктү бат соктурат. Бат соктуруп булчуңдарды 3 эсе мындай жыйрылтат. Жыйрылтканда жанагы көбүнчөсү ошо меж реберный невралгияны ошо жүрөк сыгылып жүрөк сайгылашты деген ооруга алмаштырып эчет да, анткени ал деле көкүрөктө жайгашат. Жүрөк деле көкүрөктүн ичинде жайгашкан үчүн жүрөгүм сыгылып атат, жүрөгүм сайгылашып атат деп айтышат. А негизинен бирок ошол учурда жүрөгү сайгылашкан учурда жанагы жүрөк дагы бат согуп, жүрөк дагы мындай бир өзүнчө бир белгилерин берет да, ошон үчүн мен жүрөгүм сайгылашып атат, жүрөгүм ооруп атат деп айтышат да. А негизинен бул жүрөктөн болбогон оору. Жүрөк сайгылашканы бул таракалгия. Урматтуу көрүүчүлөр, мына бүгүн бизде конокто кардиолог мырза Сарыков Эсиналы Ашыралиевич бүгүн бизде ушул мына жүрөк оорулары туурасында сиздерге жакшы маек куруп берип жатат. Азыр көрүүчүдөн келген суроолорго кезекти берели. Саламатсызбы? Тамак жегенден кийин тамагым буулуп, башым оор болуп калат. Кээде сол жак колум оор болуп ооруп калат. Ал эмнеден болушу мүмкүн дейт? Тамак жегенден кийин тамагым буулуп, башым ооруп калат, кээде сол колум оор. Кээде ушул сол колу ооруп оорлошот экен да, ушул эмнеден болот? Тамак жегенден кийин бул жүрөк оорусуна бир аз жакындашпайт, анткени тамак жегенден кийин бул ашказан оорулары, ичеги карын ооруларына көбүрөөк тиешеси бар да. Анткени кээ бир учурда болот, тамак жегенден кийин ушундай белгилер болуп калат, бирок эми мындай чанда кездешет андай ооруларчы. Негизинен бул эжен мындай тамак жегенден кийин башы ооруганын себеби дагы эми мындай дарыгерге келип кеңеш алып бүт органдарын баарын көрүп дагы мындай бир толугураак маалымат алып туруп анан кийин айтсак жакшы болмок негизи. Бирок баш ооруган себеби бул эмеден деле болушу мүмкүн. Моюн омурткалардан дагы болуп калышы мүмкүн да, моюн омурткалардын булчуңдарынан дагы болуп калышы мүмкүн. Кийинки суроо. Биздин кызыбыз төрөлгөндө ВПС менен төрөлгөн, эки тешик бар дешкен, кандай консультация бере аласыз? Биринчиден кызыңыз канча жашта, ошол өтө маанилүү. Экинчиден врожденный порок сердца, эки тешик бар дей турган болсо, бул тешиктер ар жерде болушу мүмкүн. Мисалы межперцерный перегородкада болушу мүмкүн, множественный дагы болуп калышы мүмкүн, ал жерде 1-2-3 тешик болуп калышы мүмкүн. Же болбосо эки камеранын ортосунда межперцерный перегородкада, же болбосо межжелудочковый перегородка деп коет, ошол эки перегородкада дагы тешик болуп калышы мүмкүн. Буну сөзсүз түрдө кардиологдорго барып жүрөктү УЗИден өткөрүш керек. Эхокардиография өткөндөн кийин тешиктердин размерлерин билиш керек болот. Анан эмне кылыш керек? Азыр заманбап жогорку технологиялык медициналык жардам көрсөтө ала турган учур келип калган. Ал деген сөз бир чоң комнатанын ичинде чоң бир машинадай болгон аппараттар болот, ошонун жардамында эч жерди кеспестен, эч кандай наркоз бербестен ошол буттун кан тамырларынан ийне сайып, ошол кан тамыр аркылуу кирип барып туруп эле тешиктерди оң жак сол жак тарабынан зонтикке окшогон бир өзүнчө бир тосмолор болот, ошол тосмолор менен жабып бат эле ушундай дарылап койсо болот да. Анан буга жашы мисалы тешиктердин көлөмү, размери, анан кайсыл жерде жайгашкан ошолго жараша анан кийин дарылай турган эмеси аныкталат. Варикоз жүрөккө таасир береби? Варикоз жүрөккө таасир береби дегенде бериши мүмкүн, анткени ошол буттагы варикоздор
Бул вена жана канды топтоп келип жүрөккө салып бере турган орган да веналар. Сөз түрдө варикоздун ичинде жанагы кан жакшы чуркай албай калат өйдө көстөйчү. Анткени варикоздун клапандары болот, венанын клапандары болот да. Клапандар жакшы иштебей калат дагы. Ошол жерде венанын жанагындай дуалдары, стенкалары аябай чоңоюп, шарик болуп чоңоюп кетет дагы. Ошонун ичинде кан уюй баштайт. Кокус ошол жерде тромб деп коет, жана уюган кан тромб өйдө көстөй кетип жүрөктүн ичине келип, жүрөктүн ичи аркылуу өпкөнүн кан тамырларына барып тосулуп, тромбоэмболия легочный артерия деп коет да, ошондой ооруга алып келиши мүмкүн. Бул ден соолукка өтө кооптуу. Менин кызым 1 жашка чыккан, ыйласа оозу көгөрүп калат. Бул жүрөктөн болушу мүмкүнбү? Сөзсүз түрдө болушу мүмкүн. Анткени жанагы тубаса кемтиктер, врожденный пороктор сөзсүз түрдө бир канча түрү бар. Ошол ооздун жанагы носогубный треугольник деп коет, ошол жерлер көгөрүп ыйлаганда бат-баттан ыйлап, бат-баттан грипп болуп ооруп, капризный болуп, физикалык жактан да жакшы өрчөй албай мындай симптомдорду бериши мүмкүн да. Бул учурда деле сөзсүз түрдө кардиологко барып, кардиограмма тартып, андан сырткары жүрөктү УЗИ, эхокардиография жасап диагностикаласа болот. Демек, биринчи сөзсүз түрдө дарыгерден кеңеш алып, сөзсүз түрдө текшерилиши зарыл, э? Ээ. Кийинки суроо физикалык көнүгүү менен жүрөк пайдалуу. Өтө жакшы суроо болду. Физикалык көнүгүүлөр бир эле жүрөк эмес, баардык органдарга өтө чоң пайдасы бар. Анткени бул биздин эң чоң жүрөгүбүз, бул булчуңдарыбыз. Мындайча айтканда экинчи жүрөк деп айтсак болот да. Биринчи жүрөк ушул биздин жүрөгүбүз болсо, экинчи жүрөгүбүз ошол булчуңдарыбыз. Булчуңдарыбыз чың болсо, мындайча айтканда булчуңдардын ден соолугу чың болсо, анда сөзсүз түрдө жүрөккө нагрузка келбейт, мындайча айтканда күч түшпөйт, башка органдар дагы жакшы иштейт. Митральный клапан биринчи степень кантип дарыласа болот? Митральный клапан көпчүлүк учурларда жанагы ангинадан кийин ушундай ревматический порок деп коет да, бул нерсени жанагы пребритонный да кийинки жашап жүргөндө пайда болгон оору. Же болбосо пролапс деп коет. Пролапс деген ошол митральный клапан эки жалбыракча болот. Алдыңкы жалбыракчасы узунураак, аркыңкы жалбыракчасы кыскараак болот. Монтип жабылган учурда ошол алдыңкы жалбыракчасы ийилип артка артты көздөй канды качырап баштайт. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү степень болуп ушинтип кете берет да. Анан эгер биринчи степень боло турган болсо, муну азыр эч кандай эч нерсе кылыштын кереги жок. Кардиологтун көзөмөлүндө болуш керек сөзсүз түрдө. 6 ай, 1 жылда эхокардиографиядан биринчи степендеги митралдык жетишсиздик, экинчи болуп кеткен жокпу деген нерсени гана көзөмөлдөп туруш керек. Саламатсызбы, менин кызымдын жүрөгүнүн бир жак клапаны иштебейт дешкен, кандай кеңеш бересиз? Жүрөктүн бир жак клапаны иштебей кала турган болсо, бул дагы жанагындай клапандар мисалы бул дагы тубаса болушу мүмкүн да, клапан оорулары. Кээде өйдө жайгашып калат клапандарчы, кээде ылдый жайгашып калат, кээде такыр эле мындай клапандары ошо клапандары ачылып жабыла турган тешикчеси дагы мындай бир сужение деп коет, жанагындай ичкерген абалда болуп калышы мүмкүн да. Кайсыл абал экенин, кайсыл оору экенин так далилдеп диагноз койгондон кийин гана белгилүү болот да бул нерсечи. Анткени көп клапандын оорулар. Атеросклероз деген диагноз коркунучтуу эмеспи? Кантип дарыласа болот? Атеросклероз деген оору негизи эң коркунучтуу ооруларга кирет. Анткени бул майлуу тамакты көп жегенден болот.
Kan tamırdın içinde may tütükçeleri payda olup atta. Ateroskleroz orusu dep oşon aytat. Anan sözsüz türdü bul orunun aldın alış kerek. Antpese infarkt, insult uşun oruga batıla alıp gelişi mümkün. Bunu kantip darılay istey turgan bolsa kandın sastavındagı kolesterin mayların azaytuvchu darılarda içiş kerek. Andan sırtkarı diyeta saktaş kerek, maylu tamaktardı köp jeyiş kerek. Misalı samsa jese, şaşlık jese, je bolso kuyruk boor jey turgan bolsa söz türde kuyruğun jebey, boorun jeb, şaşlık jey turgan bolsa etin jeb, mayın jebey alıp koyup ушундай майну тамактарды жаныбарлардын майынан жасалган тамактарды жебегенге аракет кылыш керек. Кийинки суроо остеохондроз жүрөккө таасир береби, кан басым көтөрүлөбү? Остеохондроз жүрөккө таасирин берет, анткени кан басым дагы көтөрүлөт. Остеохондроз деген оору негизи көп мындай симптомдорду камтыган оору да. Эң коркунучтуу оору деп айтабыз да бунучу. Анткени билиндирбей жүрүп туруп bir ile uakta toltra bir kança uğurlarga alıp gelip koturgan uğuru da bu. Osteochondroz jürektün ırgağın buzuşu mümkün. Ritmin buzuşu mümkün. Jürektün bat sokturuşu mümkün. Oşunda ile kan basın götürülgününe dağı çok mınday bir tasirin tigizette. Гипертоническая болезнь деп коет жана кан басымдуулуктун жогорулугу. Ошол ооруга дагы алып келет ошол остеохондроз. Сөзсүз түрдө бул жерде гимнастикаларды жасаш керек, массаждарды алыш керек, моюн омурткаларга көнүгүүлөрдү жасап туруш керек, реабилитационный центрларга барып машыгып туруш керек. Андан сырткары сууда сүзүү менен дагы алектениш керек да. Анан эгер азыр көпчүлүк учурда остеохондроз күчөп кеткен көп отурушат азыр мисалы аз кыймылдуулук сөзсүз түрдө эмеге алып келет остеохондрозго алып келет. Анан атеросклероз деп жаңы эле айтып кеткен ооруга деле мисалы сөзсүз түрдө көп кыймылдаш керек. Кийинки суроом саламатсызбы, менин жүрөк жагым ооруп калат, кээде катуу согот, анан тилим коргой берет дейт, өтүм таза экен дейт. Саламатсызбы. Жүрөк катуу согот. Тили кургайт экен, бирок баягы текшерилсе өтө таза деген диагноз коюп беришкен экен. Ушул боюнча айтып өтсөңүз. Бул жерде катуу соккондун себеби көбүнчөсү жаштарда болот. Анткени себеби азыр көпчүлүк жаштар мына анемия менен жүрөт да. Анемия деген аз кандуулук. Аз кандуулук менен жүрсө дагы сөзсүз түрдө жүрөк бат согот. Анан тилинин кургашы дагы жанагы сууну дагы аз ичсе сөзсүз түрдө тили кургайт. Сууну көп ичиш керек, көп кыймылдаш керек. Көп кыймылдап анан канды дагы текшертиш керек, жанагы гемоглобиндери канча экенин ошонун текшерилгенден кийин. Эгер кан аз болсо кан дарылап, канды толуктай турган дарыларды ичип кан аздуулуктун алдын алса сөзсүз түрдө дагы жүрөк өзүнүн ордуна келет, калыбына келет. Кийинки суроо саламатсызбы, менин кызым 15 жашта ангинасын алдырганмын, клапандары жоноруп калыптыр деп атышат, эмне кылса болот? Бул учурда 15 жашта боло турган болсо сөзсүз түрдө клапандары жана эле айтып өткөндөй калыңдашып катып баштайт. Анан аркага канды качырып баштайт. Ошол күчөп кетпеш үчүн сөзсүз түрдө жанагы дарыгердин көзөмөлүндө болуш керек биринчи кезекте. Анан мурунку учурда жанагындай бицилинов профилактика деген нерсе жүрчү да. Азыр деле анча мынча эмелерде колдонобуз. Сөзсүз түрдө 15 жашта болсо ар 21 күндө экстенцилин, бицилин деген уколдор болот, ошону сайып туруш керек болот ушундай профилактика түрүндө. Кийинки суроо өтөлү. Балам 2 жашта тез чарчайт, деми кысылат, жүрөгүнүн сол жактагы клапан жакшы иштебейт дейт. Межпредсердная перегородка дешик бар дешкен дейт. Ушул боюнча айтып өтсөңүз. 2 жашта болсо 2 порог бар экен да бул жерде. Жүрөктүн үстүңкү камеранын ортосунда дагы, ылдыйкы камеранын ортосунда дагы тешиктер бар экен. Бул жерде 2 жашта болсо эмнеге маани бериш керек? Өпкөнүн басымына маани берип туруш керек.
Eğer de mınday bir bala, balağa ötele ters tasirin tigizip, demalısı naçarlap, mınday bir güyüp, kıymılday albay, bat çarçap, tamakçay albay, je bolso ushunday мындай бир кыйналган, өтө кыйналган симптомдор боло турган болсо, анда кардиохирургтун көзөмөлүнөн консультациясынан өтүш керек дагы. Сөзсүз түрдө эхокардиография жасап, жүрөктүн размерлерин, жүрөктүн оң жак, сол жак басымдарын өлчөп, ошого жараша анан кийин дарылоосун, дарылоо жолун тандаш керек да. Жүрөктүн сол жагы чоңоюп кетсе эмне кылыш керек? Жүрөктүн сол жагы негизи жүрөктүн сол жак тарабы булчуңдары калың болот дагы, жүрөктүн жыйрылуу күчү дагы көп болот. Ошол жакта левый жылдычык деп коебуз, сол дүлөйчө, сол карынча деп коебуз. Сол карынча негизи кандын циркуляция кылып, канды айландырган ушул сол карынча болот да биздин жүрөктө. Чоңоюп кетсе, мунун да түрлөрү бар, жанагы чоюлуп кетүү эле чоңоюп кетиши мүмкүн. Жол болсо булчуңдары калыңдашып кетип чоңоюп кетиши мүмкүн да. Кайсыл түр экенин аныкташ керек, сөзсүз түрдө жүрөктү УЗИ кылыш керек, анан кийин ошого жараша анан дарыланыш керек. Жүрөгүм бардык убакта ооруп атат, дейт давление 180-ге көтөрүлүп турат, башымда ооруйт. Мына азыркы ушул суроо мисалы накта жанагы остеохондроздун белгилери да, башы ооруйт. Дайыма кан басымы жогору, 180-ге чейин чыгып атат. Ал деген сөз моюндагы булчуңдардын баардыгы жыйрылып, моюндан моюн омурткадан кеткен позвоночная артерия деп коет, оң жак сол жак омурткандын кан тамырлары болот, артериялар. Ошолордун баардыгын кысып калса, сөзсүз түрдө кан басым жогорулайт дагы, баш ооруйт. Анткени башка позвоночный артерияны кысып калган үчүн башка мээге кан жакшы жетпей калат дагы, баш оору күтүлөт. Анан баштагы кандагы веналар алкылуу ылдый көздөй жакшы агып кете албаган үчүн, анткени жолдо кысылып турат да, артерия дагы вена дагы жолдо монтип кысылып турат. Кете албаган үчүн баш мээнин суусу көбөйөт дагы, черепное давление деп чыгышы мүмкүн да. Анан сөзсүз түрдө мээ жүрөккө сигнал бериши мүмкүн. Сигнал берет, сен мага канды жакшы жеткирип бере албай жатасың, кел кан басымды жогорулат, мага жакшы кан жеткирип бер деп сигнал берет. Ал учурда жүрөк бат согот дагы, кан басымды көтөрөт. Бул остеохондроздун типичный белгиси да. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, чынында бүгүн биз жүрөк оорулары туурасында сөз кылдык. Анан көрүүчүлөрүбүздөн абдан көптөгөн суроолор келди, баарына жооп берип жетише алган жокпуз. Кийинки эфирлерде дагы буйруса мына ушул теманын алкагында сиздер менен чогуу баарлашабыз. Бүгүнкү бизге келип, сиздерге жүрөк ооруларын кантип алдыгын алсак болот деген теманын алкагында жакшы маек куруп берген Сарыков Эсиналы Ашыралиевич мырза болду. Рахмат сизге, терең ыраазычылык, өзүңүз дагы ден соолук тилейбиз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Ден соолук плюс программасын дайыма ар шаршембиде көрүп туруңуздар. Биз жакшы темалардын алкагында сиздерге маек куруп беребиз. Кийинки эфирлерде дагы керектүү маалыматтарды бергенге аракет кылабыз. Сак саламатта туруңуздар.